Күндүзгү жаңылыктардын берүүсү менен таанышып алыңыздар. Түз эфирди мен Айганыш Туратбек кызы алып барам. Саламатсыздарбы? Москва шаарында жамааттык коопсуздук келишим уюмуна мүчө мамлекеттердин башчылары бир катар бирлешкен документтерге кол коюшту. Алар уюмдун жамааттык коопсуздук кеңешинин жамааттык коопсуздук жөнүндө келишимдин 30 жылдыгына жана уюмдун 20 жылдыгына байланыштуу билдирүүсү. Казакстан аймагында тынчтык орнотуучу операциясынын катышуучуларын уюмдун сыйлыктары менен сыйлоо жөнүндө чечими. Ага ылайык үстүбүздөгү жылдын башында уюмдун жамааттык тынчтык орнотуучу күчтөрүнүн курамында абалды турукташтыруу үчүн Казакстанга чектелген мөөнөткө жөнөтүлгөн Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн бир катар офицерлери жана аскер кызматкерлери сыйлыктар менен сыйланышты. Жамааттык тынчтык орнотуучу күчтөрүнүн негизги милдеттери болуп маанилүү мамлекеттик жана аскердик объектилерди коргоо, Казакстандын укук коргоо органдарына кырдаалды турукташтырууда жана аны укуктук талаага кайтарууда көмөк көрсөтүү болгон. Президент Садыр Жапаров саммиттин алкагында Россиянын президенти Владимир Путин менен жолугушту. Тет-а-тет форматындагы жолугушууда өлкө лидерлери кыргыз-орус эки тараптуу кызматташтыгынын актуалдуу багыттарын талкуулашты. Владимир Путин тараптар ортосундагы мамилелер жалпысынан позитивдүү өнүгүп жатканын белгиледи. Ал былтыркы товар жүгүртүүнүн олуттуу өсүшүн белгилеп, Россия Кыргызстандын товар жүгүртүүсүндө ишенимдүү биринчи орунда турарын кошумчалады. Ошондой эле жамааттык коопсуздук жөнүндө келишим уюмунун саммитинин аянтында биргелешкен өз ара аракеттенүүнүн багыттарын көзмө-көз талкулоого мүмкүнчүлүк бар экенин канаттануу менен билдирди. Садыр Жапаров өз кезегинде Орусиянын президентине жылуу кабыл алгандыгы үчүн ыраазычылык билдирип, дагы бир жолу улуу жеңиштин 77 жылдыгы жана өлкөлөр ортосундагы дипломатиялык мамилелердин түзүлгөндүгүнүн 30 жылдыгы менен куттуктады. Мындан тышкары Орусия менен бардык багыттар боюнча эки тараптуу кызматташууга даяр жана кызыктар экенин билдирди. Хотел бы сразу отметить, что в целом у нас отношения развиваются позитивно. В прошлом году у нас довольно серьезный рост товарооборота, 30 с лишним процентов, 34, по-моему. Вот. Россия занимает уверенно первую позицию в торговом обороте Кыргызстана. Есть, конечно, и вопросы, которые требуют отдельного обсуждения. И очень рад, что на полях нашего сегодняшнего международного мероприятия можно поговорить по этим проблемам. Спасибо, Владимир Владимирович. Спасибо вам за теплый прием. Я очень рад возможности встретиться с вами. Прежде всего, позвольте поздравить всех нас с 77-летием Великой Победы. Мы в этом году еще празднуем 30-летие установления дипломатических взаимоотношений. В связи с чем поздравляю вас и в вашем лице весь великий российский народ с этим юбилеем. Мы всегда готовы и заинтересованы к взаимному сотрудничеству с Российской Федерацией по всем направлениям. Еще раз спасибо вам за теплый прием. Благодарю. Жалабат облусунда уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү кармалды. Бул турасында улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Маалыматка караганда, ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө опузалап акча талап кылып жаткан жеринен кармалды. Кармалган жаран үстүбүздөгү жылдын 12 майында өзүнүн унаасы менен Базар Коргон шаарынын тургунун талаага алып чыгып, физикалык күч колдонуу менен 150 миң сом акча талап кылгандыгы аныкталган. 15 май күнү 15 миң сом өлчөмүндөгү акчанын бир бөлүгүн алып жаткан жеринен кармалган. Аталган факты опузалап талап кылуу менен катталып кармалган адам убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Учурда сотко чейинки өндүрүштүн алкагында тиешелүү иш-чаралар уланууда. Министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Арзыбек Кожошов пара менен кармалды делген кеңешчисин кызматтан бошотконун Facebook баракчасына жазды. Кожошов кеңешчиси тууралуу тарап жаткан маалыматтар өзү үчүн күтүлбөгөн жагымсыз окуя болгондугун айтты. Чынымды айтсам, мага кеңешчи катары дайындалып жатканда жакшы эле карап, сураштырып анан алганмын. Бирок тилекке каршы ушундай иштер болуп кетти. Эми кененирээк маалымат бере кетсем.
Коопсуздук кызматы тарауынан ушул жылдын 14 майында кармалган жаран мага өткөн айда тагыраагы 26 апрель күнү кеңешчи болуп дайындалган. Кызматка дайындоо учурунда жогоруда белгилеп кеткенимдей ал тууралуу терс маалыматтар жок болчу. Болгон окуяны эске алып аны кызмат ордунан бошотуу чечимин кабыл алдым дейт билдирүүсүндө. Ал эми Алматык сактоо министринин орун басарлары 16 майдагы маалымат жыйынында өлкө бийлигине кайрылуу жасап, министр Алымкадыр Бейшеналиевди кызматтан алууну өтүндү. Министрдин орун басары Жапар Култашиев министрдин өзүн алып жүрүүсү орой мамилелери жана кадрларды кызматтан негизсиз алып жатканын билдирди. Маалымат жыйынында министрликтин борбордук аппаратында да моралдык абал орлошуп кеткени, министр Алымкадыр Бейшеналиев сынак менен да дайындалчу кызмат орундарына да өз билгениндей дайындоолорду жүргүзүп жатканы айтылды. Министрдин сөзүнө караганда, коопсуздук кызматынын кызматкерлери алгач 12 майда жети өгүздө медайымдар күнүнө карата уюштурулган майрамдык иш-чарага медайымдар өздөрү 100 000 сом акча чогултканын министр кошумчалаган. 14 майда ушул эле маселеге байланыштуу коопсуздук кызматы Манас аэропортунда да аны суракка алып видеого тартышканын айтты. Бейшеналиев азыр Германияда иш сапарда жүргөнүн Кыргызстанда 1 июнга чейин болбой турганын ырастады. Бул арада саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев аны кызматтан алуу боюнча орун басарларынын билдирүүсү негизсиз экенин айтып, кызматтан кетпей тургандыгын азаттыкка билдирди. Ал министрликтеги кадрдык өзгөрүүлөргө байланыштуу орун басарлары өзүнө каршы кутум уюштуруп жатат деп эсептейт. Тажикстандын тоолуу Бадахшан автоном облусунун борбору Хаурок шаарында 16 майдагы нааразылык акциясында бир кишинин өмүрү кыйылганы белгилүү болду. Бул маалыматты азаттыктын тажик кызматы кеминде 4 булак ырастады. Маалыматка ылайык, Гүлакен конушунун 1992 жылы туулган тургуну Замир Назаршоев милиция менен кагылышууда каза тапкан. Тажик бийлиги Хороктагы дүйшөмбүдө болгон окуялар тууралуу расмий маалымат берилет. Буга чейин Озоди радиосунун булактары Хорок шаарында нааразылык акциясында кеминде 3 киши жараат алганын билдиришкен. Маалыматка ылайык, 16 майда милиция Хорок шаарынын борборуна багыт алган жаштардын тобун токтотуу үчүн көздүн жаш чыгаруучу газ жана желим укторду колдонгон. 14 майда да Хорок шаарынын жүздөгөн тургундары митингке чыгып, Тоолуу Бадахшан автоном облусунун башчысы Алишер Мирзоноботанын жана шаардын мэри отставкага кетишин, шаардын борбордук бөлүгүндөгү блокпостторду алып салууну, Бадахшандын тургундарын куугунтуктоону токтотууну талап кылышкан. Акыркы саттарга алынган маалыматтар мына ушулар болду. Түшкү түз эфирден көрүшкөнчө аман туруңуздар.